Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Урматтуу мусулман бир туугандар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга жаңы вахий түшүп, жаңы ислам дини мойнуна жүктөлүп, аны элдерге жеткирүүсү буйрулган учурларда Хадижа энебиз эң биринчи ыйманга келип, пайгамбарыбыз экөө дайыма отуруп Алла Тааланы зикир кылышат эле. Ошол учурларда ушу жашы 8 жашка чыккан Али деген жигит, пайгамбарыбыздын амекеси болгон, атасынын бир тууганы болгон, пайгамбарыбыздын атасы, апасы дүнүйөдөн кайтып кеткенде чоң атасынын колунда калып, 8 жашына чыкканда чоң атасы кайтып дүнүйөдөн, чоң атасы дүнүйөдөн кайтарда ошо өзүнүн уулу ошо Абу Талибке аманат кылып таштаган эле. Ошо сөзүндө туруп 40 жыл убакыт пайгамбарыбызды кайтарган адам Абу Талиб болгон. Ошо Абу Талибдин Али деген ушундай тестиер 8 жашар баласы келип калат. Пайгамбарыбыз менен Хадижа энебиз отуруп Алла Тааланы зикир кылып атканын көрүп, ушундай тамшанып, ыйман нурлары ушундай баланы ушинтип ороп, ошол учурда пайгамбарыбыздан: «Бул силер кайталап аткан сөздөр эмне?» — дегенде, пайгамбарыбыз: «Мага Алла Таала ислам динин берди, аны элге жеткирүүнү буйруду, бул ислам дини ушундай», — дегенде, ошондо Али жаш бала: «Эй, Алланын пайгамбары, мен ушу динге, исламга киргим келет», — дегенде, пайгамбарыбыздын адилеттүүлүгү ушул эле, жаш бала жөн эле айтып койбосун деп башынан сылап: «Эй, Али, бул жөнүндө барып атаң менен кеңешип кел», — деп жөнөтөт. Ошондо 3 күндөн кийин Али кайра келет. Жаш бала келип туруп, ушундай: «Мен динге кирем», — дегенде, «Атаң менен кеңештиңби?» «Жок, кеңешкен жокмун». «Эмне үчүн кеңешкен жоксуң?» — дегенде, «Эй, Мухаммед, мени бул дүйнөдө жаратаарда Алла Таала атам менен кеңешкен эмес го, мен ошон үчүн Алланын динине кирерде мен да кеңешпейм», — деген. Муну эмне деп билебиз, урматтуу бир туугандар? Келечекте улуу зат боло тургандар, келечекте тарыхтын барагына ушинтип алтын тамгалар менен жазыла турган ушундай эр адамдар, алар тести эр кезинде дагы, наристе кезинде дагы ошондой акылдуу болгон. Ошон үчүн пайгамбарыбыздын динин, ушундай ислам дининин улуулугу ушунда болгон. Ошол динди эч кимден кеңешпей туруп кирем деп, пайгамбарга болгон сүйүүсүн ушинтип көргөзгөн. Ошенткен Али радыяллаху анху кийин чоң улуу сахабалардан болуп, ошо кишинин айтканы бар: такыбалык деген, бул такыбалык эң негизги нерсе, бирок такыбалык кандай болот дегенде, ат-таква хиял хауфу минал жалил. Такыба деген бул жараткан кудурети күчтүү заттан коркуу. Вал амалу биттанзил. Алла Таала түшүрүп койгон Куранга амал кылып, Куранда эмне деп буйрулган болсо, ошо буйрукту аткарып жашоо. Варридо бил қалил. Алла Таала берген кичикей нерсе болсо дагы, ошого ыраазы болуп, каниет кылып жашоо. Вал истидаду ли яумир рахил. Анан бул дүйнөдөн көчө турган, ахирет күнүнө көч кылып, баардыгыбыз көчө турган күн бар, ошо көчө турган күнгө даярдануу деген экен. Урматтуу бир туугандар, бир күнү Али радыяллаху анху кабырларга, мүрзөлөргө барып туруп, кабырда жаткан адамдарга кайрылып: «Я ахлал кубур, о мүрзөдө жаткан, өтүп кеткен адамдар, силерде эмне кабар бар?» — дегенде, мүрзөдөн эч үн чыкпайт. Ошол учурларда: «Силерде кабар жок болсо, мен бияктан кабар айтайын. Силер ушинтип топтоп туруп таштап кеткен дүнүйөңөрдү башка бирөөлөр талап алып алды. Силердин алып калган аялдарыңар да башка бирөөлөргө тийип кетти. Биздеги кабарлар ушундай», — деген экен. Ошол учурларда дагы бир унчукпастан туруп, ушул сөздү айткан: «Эгер Алла Таала каалап, ушул мүрзөдө жаткан адамдарды сүйлөгөнгө уруксат бергенде, биз жаңылыппыз, бирок эң негизги байлык, бул эң негизги азык, бул такыбалык экен деп айтмак эле», — деген экен. Урматтуу бир туугандар, ал күнгө баардыгыбыз барабыз. Ошол учурларда: «Аттиң ай, бекер ошону уурдапмын, бекер ошону жыйнапмын, бекер адамдарды сыздатыпмын, бекер бирөөлөрдүн убалына калыпмын» дебестен, бул дүйнөдө такыбалык жыйнайлы. Эң негизги байлык бул такыбалык. Биздин жыйнап алган алтын, күмүш, доллар, евробуз эмес экен, эң негизги байлык такыбалык экенин эч убакытта эсибизден Алла Таалам чыгартпасын. Кудайым баардыгыбызга жар болсун.